Assalamu alaikum urmatu telegraçılar nazarınızda da şeriat teleberüsü biz 4-5 aydan beri tanıbudan giyin kayradan şeriat teleberüsü yüzüşüm başladı. Bu da bir biz bir saat boyu sizlerden tüzefirde sizlerden gelgen sorular ucu, bir hareket klas. şu ekranda çıkan telefon numaralarına WhatsApp arkolu. Сіздердің жүрегіңіздерді өйгін, ә, сіздерді түйшілткен қандай бир сұрау болса, берсеніздер жоу берүүгө арекет қылауыз. ал бүгін біздің биздин тұрған турган тема Бұл бүгін бүгүнкү күндө жашообузда аябай актуалдуу аябай керектүү маселелердин бири динибиз ыйманыбыз ә, балким нерсеге ә, Ең эң ең эң олуттуу маселелердин бирине токтолобуз алды болсо аманат туурасында алла таала курани каримде о иман келтіргендер, о момундар о мұсылмандар, аманатты өтөгүлө аманатты өз ээсине бергиле деп айтқан. аманат деген бул аябай терең мааниси терең мааниси чуңкур көп маани өз ичүнө камтыган сөз аманат дегенде біз көпчілік учурда бирөөлөр калтырып кеткен ә, бир буюмду кайра ээсине кайтарып берүүнү гана аманат деп түшүнөбүз ә, туура бұл аманаттын бир бөлүгү аманатты аалымдарыбыз кээ бир аалымдарыбыз эки түргө Бұл бул алла таала тарабынан берилген аманат алла менен пенденин ортосундагы аманат анан ә, пенделер ортосундагы аманат деп айтылынат алла таала менен пенденин ортасындағы аманат ең чоң аманаттар ең негізгі аманат бұл иман аманаты Құдай таала бізге ушул иманды динді аманат қылып берді. Ә, кімде кім Құдайтын айтқанын қылса, Құдайтын жаратқандын айтқанына баш исе моюн сунса ә, ибадаттарын қылса, ә, тыюу салған нәрселерін қырылбаса, арам нерседен тыйылса демек ал адам Құдай тааланын аманатыны өтіп жатат деген сөз егерде кимде ким жаратқанның айтқанын қылбаса, жаратқан арам деген нерсеге қол урса ә, қадам таштаса демек ал алла Тааланың аманатына қиянаттық қылып жатат деген сөз ал эми пенденин менен пенденин ортосундаг аманат аябай эле көп ошолордун эң негизгилердин бири бұл бийлик аманаты бийлик деген бул чоң бир аманат ошол адамды элдерди журтту эл журтту қарапайым элди башкара билүү өзүнчө бир чоң аманат аларга адилеттүү өкүм кылуу чоң аманат алардын колунда жокторго жардам беріп, аларга кам көрүү чоң аманат аларды ә, жакшылыкка чакырып жамандықтан қайтару, өтө бір чоң аманат деп эсептелинет бүгүнкү күндө ушул эл жүгүн көтөрөм деп ел башқарам деп қадам таштағандар аябай көп бұл аябай жоопкерликтүү аябай олуттуу чоң жоопкерчиликти мойнуна ала турган амалдардын бири ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламга абузар келип ушул мени дагы бир башкаруу ишине койсоң боло дегенде пайгамбарыбыз даиф сен күчсүз алсыз адамсың ал жерге барған барган ертеге ол ұшыл аманатты мойнуна алган адам кыяматта аттин надама деп келеді. Қияматта бұл аябай аттиң кылат банкрот болот жок кыйналууга кыйноого чоң жоопкерчиликке жооп берет ошондуктан бул эл башкаруу деген оңой иш эмес ошондуктан сен күчсүзсүң сен алсызсың сен аны башкарганга күчүң жетпейт алың жетпейт деп айтқан жери бар аманат деген ушул элдин ә, ә, сизге тапшырган нерсесине тапшырып кайра өз ээсине қайтарып берүү дагы аманат деп эсептелинет ошондой эле эч кимге айтпагын сага гана айтып жатам деген, жата деген сөз дагы аманат деп эсептелинет кээде эч кимге айтпа деген бирок сага эле айтып коем деп ушул аманатка кыянат кылып койгон учурларыбыз көп кездешет демек булардын баары аманат деп эсептелинет анда эмесе аманатка бирден бирден токтоло кетелик токтоло кетиштен алдын сиздер менен биз бир саат бою түз эфирдебиз ушул экрандын түбүндөгү номерлерге сиздерди керектүү болгон сиздердин жүрөгүңүздөрдө үйгөн ә, суроолор болсо суроолорду берсеңиздер биз ушул бир саат бою ушул суроолорго жооп берүүгө аракет кылабыз ә, WhatsApp номурлер иштеп атат анда эмесе биз ошол аманат туурасындагы маселелерге өчсөк демек эң биринчи аманат бул алла таала менен пенденин ортосундагы аманат бул дин аманаты бұл ыймандуулуктун аманаты бұл ибадаттың аманаты Бұл ден соолук аманаты кудай таалам сіз менен бізге иман берді. Иман бұл аманат Бізге, сіз менен бизге жакшылыкка бір бир иштерди деді, деди кээ бир парыз қылды. намаз оқы деди зекетиңди бер деді, деді ата энеңди сыйла деді, куло коңшуңду сыйла деді. демек құшылардың бары кудай таала бізге берген бі аманаты болуп эсептелинет эгерде ушулардын баарын аткарсак аманатты өтөп жаткан болобуз эгерде ушулардын кайсы бирине өтөбөсөк аманатыбыздын кайсы бир бөлүгүнө кыянаттык кылып жаткан болуп эсептелебиз ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам кимдин аманаты жок болсо кимде ким аманатка кыянаттык кылган болсо анын ыйманы жок деди кимдин ыйманы жоқ болса, анын дени жоқ, деді. кимде кім убадасында тұрбаса, анын дени жоқ, деген хадистер дагы келет аманат деген чоң нерсе алла таала жақшылыққа жакшылыкка жамандықтан қайтару кайтаруу элди жакшылыкка үндөөнү адам баласына тапшырды адам баласын бул дүйнөгө халифа кылып жаратты да анан кейін ошол жер бетинде халифалыкты жакшылыкка чакырууну жамандыктан тыюуну алла таала адам баласына тапшырган демек булардын баары биз үчүн аманат жакшылыкка чакыруу жамандыктан кайтаруу балдарыңызга жакындарыңызга туугандарыңыздын баарын жакшылыкка чакырып жамандыкка жамандыктан тыюу дагы бул аманат деп эсептелинет демек алла таала менен пенденин ортосындағы аманат бұл иман аманаты кудай таалага ыйман келтирүү пайгамбарга ыйман келтирүү акыретке ыйман келтирүү тагдырдын жакшы жаманына ыйман аққы жараткандын айтқаның кылуу бұл аманат деп эсептелинет аманат деген аябай кенен сөз жогоруда айткандай бізге берілген ден солық бұл аманат Құш, ә, ден солуыңыздыға кам көрүп атасызбы ушул бе, сизге берилген алты саныңыз аман ушуну жакшы иштерге колдонуп атасызбы жараткандын айтканына дегенине буйрганына ушул кылып ә, атасызбы кудай таалам сиз менен бизге акыл берди ушул акыл дагы аманат ушул акылды иштетип атабызбы өз ордуна коюп атабызбы бұ. өмүр бул аманат Сіз менен менің өмірім аманат әр бір минутубуз әр бір секундубуз аманат әр бір минутубузга әр бір секундубузга кудай тааланын астында жооп берет экенбиз пенде менен пенденің ортасындағы аманаттардың бири жогоруда айтып бұл бул басшылық ел басқару бүгінгі күндө сот болсын, аким болсын, губернатор болсын, депутат болсын, министр болсын, демек бұлардың бардығы бір чоң жоопкерчилик чоң бир аманат болып эсептелинет пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асалам қа... қа... қачан қиямат кыямат болады, да качанда аманат өз ээлерине тапшырылбағанда кыяматты күтө бергиле деди пайгамбарыбыз қиямат качан болот дегенде качанда аманат ә, ә, өз ээлерине тапшырылбаганда кыяматты күтө бергиле деп айтты демек кыяматты ошол аманаттыга биз кыянат кылганыбызда качанда жоопкерчиликсиз мамиле кылганыбызда элибизге жерибизге сіз мамиле кылганыбызда ошонда ә, кыямат жакындайт ошонда кыямат болот бізге берілген аманатқа қиянат қылғанымызда бүгінгі күндө ушул бир алдыбызда чоң аманат турат чоң шайлоо турат чоң тандоо турат ушул тандоолордо биз аманатка кыянат кылбайлык ә, татыктуусун тандаганга аракет кылыңыз эгерде татыктуусу жок болгон болсо анда жок эле дегенде ушул элибизге жерибизге зыяны азыраак тие турган адамдарды тандаңыз ә, бизде динибизде ушундай бир эреже бар Ә, егер де екі зыян чоғылып қалса, жоқ дегенде ең зыянын таңдағын зыян Сіз татып дейт сиз әрекет қылыңыз. Егер де татып татыктуусун таба алмасаңыз анда ошол элибизге жерибизге динибизге мамлекетибизге тилибизге дилибизге кандайдыр бир деңгээлде азыраак зыян бере турганын тандаганыңыз дурус болот ал ә, бүгінгі бүгүнкү күндө добушуңузду сатып берсеңиз болор ақшыға акчага бұл аманатқа қыянат қылған кылган болуп эсептелинет келечектеги ушул элиңизге қылған кылган жериңизге қылған кылган пайгамбар саллаллаху алейким васалам айтат сен кыянаттык қылбағын жада қалса саға қыянаттық қылған адамдарға дағы сен кыянаттык қылбағын деген Жаманға теңеліп тентекке теңеліп терек бойы секірбе деген эгерде кимдир бирөө сизге кыянаттык кылган болса, сіз аға ага эч качан кыянаттык кылбаңыз эгерде кимдир жамандық қылған болса, сіз болсо сиз аларга эч качан жамандык кылбаңыз бул ушундай бир чоң жоопкерчилик мойнымызда чоң жоопкерчилик алдымызда тұрады ешқашан біз биз кайдыгер керек кайдыгер қараған биздин элибизди жерибизди артқа тартып келген нерсе бұл кайдыгерлик качан адам баласы өзінің мойындағы мойнундагы керчіліке аманатына кайдыгер қарағанда ошонда ғана кыйроого Егерде мұрынқы үмметтерді, мұрынқы мурунку кыйроолордун баарын карасаңыз ушул качанда кайдыгерлик барлық жерде қиыратып келет қайдыгерлік елдерді, нечен деген падышаларды қандай деген мамлекеттерді, қандай деген күштерді ушул қайдыгерлік жок көңүл бурбастык көңүлгө албастык қайдегер мамиле кылуу э бола береді деген сөз бунусунда эмес кийинкисинде анан кейін, кийинкисинде кийинки беш жылдан кейін. анан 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 ертеге бүрсүгүн ертеге ертеге деп отуруп анан ошол нерсе сіздің түбүңүзгө жетиши толық ыктымал ошондуктан бийлик бул чоң аманат негизи шариятыбызда бийлик суралбайт мени мындай башчылыкка койгун мені падышачылыкка қойғын деп айтылбайт ошондуктан пайгамбарыбыз ах айтат эгерде ә, кимдир бирөө бул аманат деп айтат бийлик башкаруу бул чоң жоопкерчиликтүү иш бул чоң аманат бул сурагандарга берилбейт деп айткан негизи мен болом мен мен деп эле секире бергенге пайгамбарыбыз баягы аманатты тапшырган эмес аманатты өз ээлерине да татыктууларына Ә, бергенге аракет кылган ошондуктан пайгамбарыбыз айтат ушул ә, ә, аманатты жоопкерчиликти басшылықты мен алам деп Егер де ел сені шайласа ел сені ошол нәрсеге мажбурласа падыша сені ошол нәрсеге мажбурласа жетекчилик сени ошол нәрсеге мажбурласа анда сен ошол нәрсеге татыктуусуң кудай таала саға жардам берет деп айткан демек качанда ел ә, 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 тандаганда качанда ел колдогондо ошондо ә, алла таала ошол адамдын аманатын өтігінгі ә, жардам берет десек жаңылышпайбыз демек жардам қачан келет қачан ийгилик болот біз биз қайдыге карабаганыбызда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтат силердин ар бириңер жоопкерсиңер кер, ар бириңер Те жетекчи падышадан баштап те тоо башында жүргөн койчуман дагы жоопкер ар бир ишине жоопкер пайгамбар айтат силер падыша өз мамлекетинде жоопкер эркек өз үй бүлөсүндө жоопкер аял ошол үй бүлөдөгү балдардын ә, үйдөгү мал мүлктү сактоого жоопкер деп айткан ар бирибиз мойнымызда аманат бар ар бирибиздин жоуіп жоопкерчилик бар ошондуктан бул шайлоодо эч качан кайдыгер карабаңыз эч качан тыйын тыпырга сатылбаңыз бул ойыңызды сатуу деген сөз бұл жоопкерчилигиңизди сату деген сөз Бұл мамлекетиңизди сату деген сөз бұл иманыңызды сату деген сөз бұл аманатыңызды сатуу деген сөз бұл келешегіңізді сату деген сөз бұл балдарыңыздын келешегін сату деген сөз бұл тіліңізді сату деген сөз бұл дініңізді сату деген сөз бұл жаратылышыңызды сату деген сөз бұл чоң чыққыншылық деген сөз ошондуктан эч қачан болбогон нерсеге азгырылбаңыз миң сом екі сом эки сом менен жарып кетпейсз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтат паракор пара берген дагы пара алган дагы бул чоң күнөөкөр болуп эсептелинет чоң эң чоң кечирилгис күнөөкөрлөрдүн бири болуп эсептелинет ошондуктан урматтуу эл журт урматтуу кыргыз калкым урматтуу кыргызстандын жарандары Аманатқа ешқашан қачан кайдыгер карабаңыздар аманатка бекем болуңуздар өзгөчө бүгүнкү шайлоодо эртеңки келаткан аманатқа аманатка кыянат кылбаңыз айтқандай айткандай татыктуусун тандаганга қылыңыз. кылыңыз эгерде татыктуусун таппасаңыз жоқ дегенде еліңізге жеріңізге дініңізге тіліңізге мемлекетіңізге зыяны азрақ тие тұрған адамдарды адам баласы кемчиликтүү ар биринде кемчилик болушу мүмкүн ошондуктан жок эле дегенде эң пайдасы азрақ болсо да. башкача айтканда зыяны жок дегенде мамлекетибизге зыяны тийбей турган же зыяны азыраак тие турган адамдарды тандоого ә, чакырып кетет элек ә... шайлоо өтөт бүгүнкү күндө ушул астыбыздагы нерсеге кайдыгер қарап болбогон нәрсе үшін элибиздин мамлекетибиздин жерибиздин ырк кетпеш керек эч качан бири ә, бирибизди болбогон нерсе үчүн ә, жаман атта кылбашыбыз керек болбогон нерсе үчүн бири бирибизге ә, құру домат кылбашыбыз керек өз қыл біреуге құру домат доомат Бұл дүние қайтар дүние бүгін егерде да, ә, домат доомат өзің өзүң эртеге ошол доматқа түшөсүң пайгамбарыбыз саллаллах алехи вссалам айтады кімде кем қайсы бір мусулманды қайсы бір адамды қылбаған ишини қылды деп айтқан болсо ал адам ошол нерсеге өзі дуушар болмой сайын бұл дүниеден өтпейді деп айтқан ошондуктан баарыңыздарды ынтымаққа биримдикке тынч болууга чакырабыз тынч бололук бири бирибиздин оюбузду сыйлайлык бири бирибиздин деп кетмекчибиз бизге суроолор келе баштаптыр суроо саламатсызбы бир партия партияда агитатор болуп иштеп ошондон алган акча арамбы же адалбы бизде эки башка бир маселе бар агитатор болуп ошол нерсеге чакырып үгүттөп убактыңды саатыңды ошол нерсеге иштетүү башка нерсе ал эми сен өзүңдүн добушуңду саткан башка нерсе Бұл өзүңдүн пешене кетерген уақытың үшін алған ақың басып турганың үшін бензиниң үшін жол ақыңды өзүңдүн пешене алған ақшаң ал башқа кеп ал эми сен добушуңду сатканың үчүн ушул бир питичканы эки миңге же беш миңге же он миңге сатканың бул албетте чоң күнөө болуп эсептелинет өзүн өзү өлтүрүү бул жаман иш эмеспи албетте өзүн өзі, -өзі өлтүрүү эң чоң күнөөлөрдүн бири кечирилгис эң чоң күнөөлөрдүн бири бул өзүн өзү өлтүрүү кыямат кайымда дагы адам өзүн өзү өлтүргөн адам кантип өлтүргөн муунуп өлгөн болсо ошол муунуп азапталат өзүн өзү сайгалап өлтүргөн болсо кыяматта өзүн сайгалап азапталат Ассаламу алейкум ұстаз. Ачу үстүндө күйөөм талақ беріп жиберди емі қандай кылсак болот Талақ маселеси телевизор радиодон суралбайт Талақ маселесини дин басқармалыққа, муфтиятқа келсеңіздер, 15 ші кабинетте атайын ұшыл талақ маселесіні чечип берүүчү адистер отурат ошолор келсеңіздер, маселеңиздерди ассалом алейкум жесе болуы. мен бұның составында эмне бар экениде менде толук маалыматым жок ошондуктан жесе болот же болбойт деген сөздү азыр айта албайм биз көлдө жашайбыз жолдошум балык кармайт Тор менен көп барат балыкка ниети жаман болот дейт экен бул күнөөбү же кандай буга чейин балыктын айынан үч кайнаган бир күндө көз жумган колдон балыкка баы көлдің балыққа барыш толып толук толук түшүндүрүп бериңиздер сураныч балық бұл адал эгерде уурданбастан ошо балык кармоо бул адал тамактардын бири пешене тер тамактардын бири ошондуктан кээде кырсык болушу мүмкүн ушул балык уулоого чыгып анан жакындары өлгөндөр бар жолдо такси кылып жүрүп такси менен анан бир кырсыкка учурап калышы мүмкүн курулуш ишин жүргүзүп атып курулушта бир кырсыкка учурап калышы мүмкүн ушулордун баары бир курулуш кылса болбойт экен же такси кылса болбойт экен же унаа айдаса болбойт экен деген сөз эмес бул тағдыр башка келген тағдыр деп билишибиз керек ананэми балык уулоо балык тутуп балык менен үй бүлөсүн багуу албетте бул адал иш деп эсептелинет саламатсызбы атабыз ичип келип апабызга талак деп үч төрт жолу айткан ошондо талак түштүбү азыр чогуу жашашат чогуу жашашып атат туурабы талак маселеси урматтуу теле талак маселеси телевизор радиодон суралбайт талак маселесине ушул дин башкармалыкта атайын муфтиятта атайын адистер бар ушулардан келіп сураганыңыздар абзел бұл жерден біз талақ маселесин екі тараптың сөзін ұғып, анан жауап беру керек болады. Ассаламу алейкум сізге аллахым разы болсун 40 аш чоң аш деген жоқ деп қоясыз ба албетте динибизде мындай кырк аш кырктыгы үчтүгү жетилиги экилиги бирдиги деген шариятыбызда мындай жоқ бул чоң ысырапкерчиликке кирет эгерде үй бүлөдө ошол үй бүлөдө балагатка жете элек балдар болгон болсо колунда жок адамдар болгон болсо мажбурлап аларды сойдуруп жеп алган болсок албетте бул жетимдин акысын жеө арам болуп калышы толук ыктымал мындай нерседен элибиз дагы мамлекет башчыларыбыз дагы чоңдорубуз дагы дин башкармалык дагы тыйып келет ысырапкерчиликтен арыс болсок келечегибиз кенен болот ассалому алейкум саламатсызбы кантип биз тез арадан намаз окуй алабыз кантсек болот рахмат намаз окуунун эң оңой жолу ушул жамаатқа катышыңыз мечитке барыңыз намаз оқыңыз намаз окугандар менен дос болыңыз. Китеп арап болса дагы беш уақыт намаз окуй берсеңіз екі үш күнде үйренесіз ассалому алейкум досторум тамеки тартышат нас чегишет кантип достарымды бұл жаман иштерден сақтап қала алам досторго ар дайым жакшылыкка чакырышыбыз керек жамандыктан тыйышыбыз керек демек досторубуз жакындарыбыз жаман иш кылып атса арак ичишип атса тамеки тартышып атса ысырап кылышып атса ошолорду тыюу жакшылыкка чакыруу сиз менен менин милдетим сиз менен менин мойнумдагы парзым буларды экөөбүз токтотуп калуубуз кажет саламатсызбы барына жақшы көрүнөм деймин бирок кайра эле күнөөлүү болуп калам мага капа болуп мени карабай коюшат эмне кылсам болот сиз эч качан адамдарга жакшы көрүнөм дебең сиз жаратканга жакшы көрүнөм деп амал кылыңыз ошондо адамдардын баары сизди жакшы көрөт жакшы көрүнөм деп туура эмес сөздөрдү да кээде айтып алышыңыз мүмкүн жок жаман көрөбү жакшы көрөбү акыйкатты динди ыйманды айтыңыз ошондо сизди адамдар жакшы көрөт качанда кудай таала жакшы көрсө пенде жакшы көрөт кудай таала жакшы көрсө асмандагы периштелер жакшы сіз ошондуктан сиз оболу жараткандын ыраазычылыгын издеңиз бұл шайлоодо да шайлоодо шайлабай койсо эмне болот шайлабай койсоңуз шайлабай койгон болот ошол аманатка келді бир деңгээлде сіз мамиле кылган болуп эсептелесиз менин күйөөм күндө ечет эмне кылсам болот күйеңізді дауатқа шығарыңыз, намаз оққандар менен дос кылыңыз мечитке жіберіңіз жакшы адамдар менен доск чөйрөсүн өзгөрткөндө ошондо гана өзгөрөт деп ойлойм саламатсызбы мен түш аркылуу келечекти көрөм Бұл тууралуу айтып бере аласызбы түш бұл үч түргө бөлүнөт кээ бир шайтандан жаман түштөр болушу мүмкүн шайтандан болушу мүмкүн кээ бир түштөр кайсы бир нерсени көп ойлонсоңуз ошол нерсе түшүңүзгө кирет ал дагы эч кандай пайда зыяны жок анан кээде адам баласын түш көрөт ошол түш көргөндө келечектеги нерселер мындай сүйүнчүлөнүп айтылышы мүмкүн ага жүз пайыз ишенүүнүн кажети жок бул болуп калышы мүмкүн кээде болбой калышы мүмкүн пайгамбарыбыз пайгамбарлыктын кыркаы кырк алтынын бир бөлүгү түш көрүдө деп айткан ошондуктан түш кээде туура чыгып калышы адам баласына сүйүнчү қатары көрінуші ыктымал ассалому алейкум устаз менин күйөөм иштебейт иштебе дейт бирок иштегим келет сени намаз окут сени намаз окутпайт намаз окуган жер жоқ дейді қандай қылыш керек күйөөңүздүн айтканын кылыңыз эгер бақса сизди бакса кудурети жетип багып атса кыйналбаса анда күйөөңүздүн айтканын кылыңыз күйөөңүзгө бас еген болсаңыз құдай буюрса бақытлы боласыздар ассалому алейкум қайсы колбасаны жесек болып, мен қайсы бір колбасаны жесе болады деп айтудан алысмын өзім колбаса сатып алып жебейм ошондуктан бір колбасаны же деп айтуудан алысмын ба аялы менен кошулгандан кейін намаз оқыса болуы, жуунуп таранып гусул кейін намазын окуй берсе Жыныстық мамиледен кийин адам баласы бүт денесіне су тигізіп жуу оозу мурдун чайкоо парыз важип болуп эсептеле парыз болуп эсептелинет ошондуктан жуунуп тарангандан кийин намазды окуй берсе болот бул суроого жооп бердик эгерде мүмкүнчүлүк болсо кийинки суроого өтөбүз саламатсызбы үйүңдү квартирага берилген акча адалбы же арамбы эгерде ә... Ә, баягы жашаған туруктуу жашаған жакшы адамдарға берсеңиз бұл адал деп ә, эсептелинет ә, жақында эле мен ушул өзім ушул борборда жашайм квартирада тұрамын анан менин коңшуларымдын бирөөсү үйіні үйүнү бузукуларга ә, квартираға берет екен ә, өзі дунган улутундагы адам ә, мен білгенде дунганда динди түсіне турган адамдар болады деп бірақ элем бирок ушинтип элге баякы тынчтык бермей қанша жылдан бери ушул үйүнө Ә, квартираға береді екен, бірақ ошол береді екен баяғы ел эл бозарларга ә, денесін сатқандарға анан биз ушул ә, бүтүндөй ошол жердеги коңшуларга зыян берген улам ошол баарыбыз биригип анан ушул нерсени зоргодон зорго токтотууга токтоттук десек болот да анан эгерде ушундай бузукулукка бере турган болсо анын акчасы дагы арам ал арамдын кусуру балаңызга тиет небереңізге тиет жақыныңызға тиет аялыңызға тиет бүгін ушундай нәрсеге ойноштукка бузукуга жол беріп атсаңыз эртеге аялыңыз ойнош башка бирөө менен ойнош болушу мүмкүн эртеге кызыңыз башка бирөө менен мүмкін ертеге кетиши мүмкүн эртеге небереңиз мүмкін менен ойнош болушу аялыңыз өзіңізге чөп салышы мүмкін ошондуктан бул нерседе абайлаш керек құдайдан қорқыш керек балдарыңды адал тамақ менен бақ балдарыңды мындай арам тамақ менен бузукулукка ойноштукка жол берип ошо менен баламды багам дегениң бұл келечегиңди балтылап чапқаның, балдарыңдын келечегин балтылап чапқаның, өзүңдүн келечегиңди өзүңдүн тагдырыңды балтылап жок кылып жатканың деген сөз ошондуктан мен ошол баякы үйлөрүнү суточный мындай күнүмдүк түндүк саатка берип аткандардан кудайдан корккула жараткандан Құ... Құ... деп кайрылып кетмекчи Ассаламу алейкум COVID-19 ковид он тогуздун экинчи волнасы башталат дейт ушул чынбы өзі бар барбы оору бар экенин ишенбей жатып бірақ мына көзүңүздөр менен көрдүңүздөр канчалаган адамдар кырылып калды кудай буюрса экинчиси болбойт деп ишенебиз кейде адам баласы ооруну адам баласы өзүнө өзү оорутат мынакей ооруп қалдым мына ооруйбуз эртең бір сүгін ооруйбуз деп оорууну адам өзү чакырат ошондуктан пайгамбарыбыз айтат мен алла таала кади кусде айтат мен пендемдин оюндагыдаймын дейт мен эмнени ойлосо ошону берем дейт кудай жөнүндө жакшынык ойлойлук жакшылыкты ойлойлу құдай бұйырса келечегибиз кенен болады құдай бұйырса андай бале қырсық болбойт деп жараткандан үміт қылсақ жаратқанға дуа қылсақ жараткандан жақсы тілек қылсақ жақсы ой қылсақ жаратқан ошол жакшылыкты береді жараткандан екіншісі келет екен мына кырылат екен мына өлөт екен дей берсек адамдар өзінен өзі өле бастайды адам өзүн өзі оорута бастайды түшүнүк психология ушул тараптан адам өзін өзі оорулуу кылат да анан адамдар қырылуға ұшырайды ошондуктан жаман ниеттен жаман сөзден жаман ойдон алыс болуға чакырат элек алейкум мен үйлөнөйүн деген, деген дуа қылып қоясыз ба алла таалам сізге жақсы жубай берсін қыз болсаңыз сізге жақсы ә, жолдош берсін бактылуу болыңыздар иманды елімізге жерімізге кызмат кылуучу үй бүлөдөн болыңыздар ассаламу алейкум сіз кімді шайлайсыз ә, менің кімді шайлағаным ал менің өзім ичимде ә, аманат анан эгерде мен бул баланы моуну сыйлайм десем мен үгүттөгөн сияқты болып қалсам керек ошондуктан мен мындай дин кызматкери болгондуктанмындай үгүттөн алысмын сиз өзүңүз жүрөгүңүз менен тандаңыз татыктуусун тандаңыз татыктуусу болбосо анда мамлекетибизге элибизге жерибизге жоқ дегенде азырақ зиян бери берүүчү адамдарды тандаңыз ассалому алейкум уктап жатканда кокустан уруктук түшүп калса чоң күнөө болбой жок чоң күнө болбойт жуунуп даранып намазыңызды окуй бересиз саламатсызбы мен түшүмдө дааватка көп чыгам өзүм намаз окубай окубай эмне кылсам болот демек кудай таалам сизди жакшылыкка чакырып атыптыр намазыңды оку адам бол адамдарды жакшылыкка чакыр жамандыктан тый деп Құдай таалам сізге ескерту беріп аткан екен, бүгіннен баштап намазыңызды оқыңыз бүгіннен баштап адамдарды жақсылыққа шақырып жамандықтан тыйыңыз ә, саламатсызбы мен намаз окуйм қосыл алғандан алгандан алып жатам қандай қылсақ болады ә, болот алғандан алгандан кыйналбашыбыз керек ә, бейиш дейт пайгамбарыбыз Бейеш ушундай адам баласының көңілі жақпаған нәрселермен менен мысалы мисалы суық мезгілде қиын мезгілде мезгилде кусул қиын мезгілде дарат алу, алуу ушул нерселер менен бейиш оролгон тозок жыргалдар менен бузукулук менен оролгон сыртынан карасаң ушунчалык қоз көрүнөт ошондуктан бейишке орам десеңиз келечегиңизде кенен болсын десеңиз анда намазыңызды оқыңыз ассалому алейкум ұстаз, менің аялым иштейм деп жатат а мен емі каршымын мен қандай жол тутсам болот үй бұл бул әлбетте албетте башкаруучу эгерде өзің баға алсаң анын іштегенде сен мажбур болбосоң анда ал сенің ишиң шен ыктыярың а де аялдардын өзү иштей зыянтиг үй бүлөңөргө келечегиңерге зыян келбей турган иште иштейм десе анда иштете берсең болот анан эгер коопсуздансаң корксоң анда иштетип койгонго сен акылуусуң ассаламу алейкум биздин жакын тууганыбыз теңирчилерден экен жакшы сүйлөшөбүз жакшы мамиледебиз жакшы адам өзү дааватта айтам унчукпай угуп коет туура деп мен эми кантсем болот демек сизди уккан болсо бул жакшы нерсе айта бериңиз сөз деген бул дары Ақырын, акырын ушинтип отуруп чучукка сиңет балага тарбия бергенде жакшылыкка чакырган жакшы болуш астаста аста жаман болуш бир паста дейт жакшы болуш үчүн күндө айтыш керек күндө мээрим төгүп күндө чын жүрөктөн балам мындай бол ага мындай болуңуз ини мындай болуңуз эжекем мындай болуңуз карындашым мындай бол деп акырындык менен күн сайын мээрим төгүлүп айтылғанда ошондо гана адам баласынын чучугуна жетет ошондо гана адам баласы ойгонот ошондо гана адам баласынын сезими ойгонот ошондуктан дааватыңыздан кайтпаңыз ассаламу алейкум Бірінчі, yasin, че, жазылы, а рахматуллахи а баракатух биринчи бир ясин же эки ясин деген кандай жазылышы туура жазылып жүрөт ясин деп же ясин экинчи вариант менин оюмча туура бирок кээ бир аалымдарыбыз бул ушул кээ бирөөсү кээ бирөөсү тигиндей я менен жазылганы туурараак мен түшүмдө уча берем маанисин айтып бере аласыздарбы эми адам эмнени гана түш көрбөйт адамдын түшүнө эмнелер гана кире бербейт ошондуктан түштүн баарына ишене бербеш керек түш илгери мен чоң энем айтып койчу түшүң түлкүнүн богу деп койчу ошондуктан түштүн баарына ишеничтин кажети жок намазыңызды окуңуз зикириңизди кылыңыз жакшы иштерди кылыңыз кудайым буюрса жакшылыктар алдыда ассалому алейкум шайлоодо шайласа болобу же арамбы ә, жоғарыда айтып кеткендей ә, шайлоо бұл ә, тандоо бұл аманат Сіз ә, барсаңыз барбасаңыздағы барбасаңыз бір кайсы бир мүмкін сиз барбасаңыз балким ошул мамлекетибизди жок кыла турган элибизди жерибизди сатып жок кыла турган адамдардын колуна түшүп калышы мүмкүн эгерде сиз барып ә, тандасаңыз мамлекетибизге элибизге жерибизге балким зыяны азыраак бир топту тандаганга аракет кыласыз ушул сиздин мойнуңузда бир аманаттыр ошондуктан кайдыгер ә, карабашыбыз керек ә, барып жок эле дегенде эң ә, ә, пайдасы пайдасу элибизге пайдалы пайдалуусун шайлашымыз керек эгерде бол болса жоқ дегенде азырақ зыян бере тұрғанын шайлап коюшубуз керек бұл апам өткеніне үш жыл болды. атам өте ішкілікке беріліп кетті, еміне қылсақ болады көп көп дуба кылыңыздар дааватка чыгарыңыз ушул Шы бишкекте атайын ушул шайлообек деген ушул арак ичкен адамдарды дарылаган агайыбыз бар ошол адамга кайрылганыңыз дурус болот деп ойлойм ассалому алейкум кайнэнем мени жаман көрөт сабырым түгөндү мени ар кимге жамандайт эмне кылам кайненеңиз менен жакшы мамиледе болуңуз эч качан жаман сөз айтпаңыз сабырыңыз түгөнбөсүн сабырдын түбү сары алтын дейт сабыр кылсаңыз келечегиңиз кенен болады кайненеңиз бұл сіздің күйөөңүздүн бейиши же тозогу сиздин келечегиңизди тагдырыңызга балта чапчу же келечегиңизди ачып койчу адам ошондуктан кайненеңизге ар дайым таттуу ширин сөздөрдү сүйлөңүз белек бекче бериңиз сыйлаңыз урматтаңыз жүргөн жерден мактаңыз адам баласы ушунчалык таасирленет сөз менен таасирленет өзү жок жерде көзү жок жерде кайнэнеңизди мақтап, мактап коюңуз белек алып келиңиз үйүңүзгө барғанда жоқ дегенде 100 сом 200 жүз сомго жолук ала келиңиз ар дайым белек бериңиз жүрөгү жибейт ошондуктан кайнэне ә, деген бул эне энеге әне, таарынып болбойт энени сыйлаш керек урматташ керек саламатсызбы эгер үйдөн кызым кетип калса эмне кылыш керек кызыңыз бұл үйден кетип калганы негизи туура эмес үйүңүздү үйдөн кетип калуучу кылып сізде күнә күнөө кудай таалага жалбыраңыз кызыңыз бул сиздин мойнуңуздагы аманатыңыз алла таалаэй ә, адам балдары өзүңөрдү үй бүлөңөрдү бала бакыраңарды құтқарғыла деп айтады аны құтқарып қалу, аға жақсылыққа шақыру аны жамандықтан тыю бұл ата ененің милдети сіз жауапкерсіз ошондуктан кызыңызды жакшылыкка чакырыңыз жакшы мамиле кылыңыз алдаңыз чакырыңыз таштап эч качан таштап койбоңуз ассалому алейкум таксыр сиз сүйлөп жаткан сөздөрүңүзгө өзүңүз амал кыласызбы ә, мен өзүм сүйлөп жаткан сөздөргө жүз пайыз амал кылам десем балким ә, жалганчы болуп калышым толук ыктымал кээ бир сөздөрүбүзгө амал кыла албашыбыз ә, мүмкүн амал кылууга аракет кылабыз анан кийин эмне деп коет ә, немелерде бир жакшы сөз бар ыр ә, барда сен бир жакшы аалымдардын бир ушу ыр түрүндө айткан бир сөз бар сөз менин кылган ишиме же менин амалыма эмес сен менің сөзімі қарағын янфауке қоли уаля дуррука тақсири менің анша кемшіліктерім менин анча мынча адамдык пендечилик кылып кетирген кемчиликтерим сага зыян бербейт бирок менин сага айткан сөзүм сага пайда берет деп бир чоң аалымыбыз айткан экен ошол сыңарындай эми адамбыз пендебиз кээде күнөө кылып коюшубуз мүмкүн кээде адашып сүйлөп алышыбыз мүмкүн кээде катуураак сүйлөп коюшубуз мүмкүн адамбыз да пендебиз анан байқы күнөөдөн аруумун мен айткан сөзүмдүн баарына жүз пайыз амал кыламын деп айтуудан албетте алыспыз ассалому алейкум мен намаз оқимын бирок насвай атам не эмне болады, арекет қылам, тоқтатқанға токтотконго Ерті болыңыз күшті болыңыз Егер еркіңіз күшті болса, таштайсыз Күшті болсаңыз, бұлардың барын таштайсыз Ара насвай шегу арам иш тамеки тарту арам иш жаман иш бұлардан арылыңыз чөйрөңүздү өзгөртүңүз досторуңузду өзгөртүңүз насвай чеккен ысырап кылган арам иш кылган достордон алыс болуңуз ассаламу алейкум күйүк нанды жолдошум макурух дейт чынбы эгерде күйүп жаман ашыкча күйүп кеткен болсо албетте бул макрух кээде арамга да барып калышы мүмкүн адам баласынын ден соолугуна зыян келтире турган деңгээлде күйгөн болсо албетте бул ден соолукка зыян бере турган нерсени жеген бул албетте арамга дагы чыгып калышы мүмкүн ассалом алейкум багумдат намазынын казасын окуганда сүннөт окулабы эгерде намаз каза болду қаза болғаннан кейін пешинге чейин оқысаңыз же пешиндин алдында оқысаңыз анда ә, сүннөтүн дагы оқисыз анан кийин эки үч күннен кейін же он жыл беш жылдан кейін оқысаңыз анда парзын ғана окуйсуз ассалом алейкум екі бір туугандын балдары үйлөнсө болобу пайгамбарыбыз өзінің қызын атасының бір туғанына баласына берген еле дал еле ушундай абал болып жатады негізі болады туған менен тууган ошол бир туугандар балдарына бір бирин үйлөп қойса болады бірақ бұл нәрседен алыс болған жакшыраак умар ибн айтады, егер де ынтымақ болым десеңер алыстагыла дейт биру Туғандар менен туғандардың алысырақ болғаны жақшы, медицина тараптан дагы ә, анан үйді үйдө оош кыйыш болот казан табак кээде болып кетші болуп кетиши мүмкүн ошондо қойшы зыян берип коюшу мүмкүн ошондуктан туугандардан сый урмат менен болгон абзел Ассаламу алейкум баэл фондынан ә, тапқан ақша адал адалбы сетевой маркет сияқты экен сетевой маркеттердің бардығы адал емес, бардығы көз боемо алдамай ошондуктан ә, бул нерседен алыс болгонуңуз дурус саламатсызбы ә, ке, кесу кесүү ширк болобу ушул чынбы ал іше адам баласынын ишенүү іше ишенүүсүнө карайт эгерде ошо тушок кеспесе мындай болуп калат экен кессе эле анан кийин адам кескенден кийин басып кетет экен деген болсо ал ә, ширкке алып барышы мүмкүн анан кийин ушул ушул ә, кудай ә, таалам ушул бала эсин ә, аман чоңойду жакшы басып кетсин кудай таалага бир шүгүр келтирелик кудай таалага бир кан чыгарып дуба кылып коелук тууган уруктардын жакындардын дубасын алып коелук деген түшүнүк менен болгон болсо анда бул нерсе шариятыбызда жайыз ассаламу алейкум жашаган үйінде кошулуп ошол жерде жай намаз салып намаз окуса болобу боло берет боло бола береді намаз окуй турган жер сөзсіз басқа жақта болуш керек деген сөз жоқ пайғамбар айша энебиз айтат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул төшөктө жатып түнү тахажудка тұрып кээде намазға саждаға келгенде мені бутумду колдору түртіп қойып анан намаз окучу эле деп айтқан жери бар ассаламу алейкум кошуналарым кредитке малынған алар менен чогуу отуруп чай ичсем болобу эгерде тапкан акчаларын баары кредиттен тапкан баары арам жол менен тапкан болсо алар менен чай ичкениңиз дурус эмес анан кийин эгерде ошолордун тапкан ә, кээде болот та, да ә, кредит менен иш кылат бирок ошол эле өлшыл учурда бир жакшы дагы соодасы бар бир дыйканчылыгы бар адал иш менен дагы бир кирешеси бар О, ал адамдарга ошол адал ә, тапкан жагынан ниет кылып кирип ә, мамиле кыла берсеңиз чайын иче берсеңиз боло берет саламатсызбы менің балам 15 беш жашта иштейм дейт бирок мен каршымын эмне кылсам болот балдар жаштыгынан иштейм деген болса егер де денсаулығына зиян келмей тұрған жеңіл желпи болған болса болсо иштеп үйөтүш керек балдарды он беш жашта он төрт жаш он алты жаштагы балдар эгерде кичинекей жеңил желпииш болгон болсо ал балдарды иштеп үйреткен абзел кичинесинен ол жұмысқа қара жұмысқа ошо баарыбыз эле ошентип чоңойбодукпу он төрт он беш жашыбыздан баштапошул жүк көтөрүп картошка айдап тамеки эгип баыю союздун сайз, белин акырыларына акыркы мезгилдерине биз дуушар болуп калдык ошол мезгилдерде күнү түнү тамеки күнү түнү картошка күнү түнү алма менен алек болуп ошентип чоңойсо адам баласы ден соолугу бекем болот жашоого тың болот дегендей ә, ассалому алейкум менин жакын адамым өтүп кетчүдөй сезиле берет эмнеге андай болот ә, кээде адам баласы өзүн өзү ушинтип жогоруда айткандай өзүн өзү оорутат өзү өзү ойлой берет жаман нерсени ойлой берет жақын өтіп кетеді жақында мындай болады деп олтура берип анан құдай таалам ушул оюн дагы кээде берип ошондуктан жаман ойдон алыс болуш керек адам жаман ойдон алыс болуш керек алла таала хадис кусда айтып мен пендемдин оюндагыдаймын пендем эмнени ойласа ошоны берем пенде мен жөнүндө эмнени ойласа эмнени кыялданса ошоны берем дейді ошондуктан жакшылыкты ойлонуңуз жакшылыкты кыялданыңыз жаман нерседен аруу болуңуз ассаламу алейкум намаз окуп жатканыма бир ай болуп калды қош бойлуумун хажда қылғанға қиыншылық жаратып жатады қандай қылсам болады бойында бар аялдар намазға олтуруп тұрып ушинтип біраз біраз өзіні қиынып намаз оқу ден аябай пайда ошол бойында бар аялдардын ден аябай чоң пайдасы бар ошондуктан намазыңызды окуй береңіз ә, сооп аласыз ден соолугуңуз дагы бекем болот ичкиликти кантип кутулса болот күйөөм ичет дубалатып окутса болобу ә, алла мен біріншіден кудай жараткан алла таалам инсап берсин ушул арактын аркасынан түшкөн аталарыбызга құдай туугандарыбызга мен таалам берсін құдай кудай мен инсап бербесе қиын құдай таалам туура жолға баштабаса қиын мәселе анан бишкек шаарында шайлообек деген бир ушул арақ ішкен адамдарды дарылаған дааватка шығарып дем салып медицина тарапынан даарылаган адам бар ол адамға келіп кайрылганыбыз дұрыс болады деп ойлаймын саламатсызбы эки миң он жыл мен үчүн оор жыл болды. Себебі қандай гана ишке кирейин кі, десем тоскоолдуктар болот эмне кылсам болот жолумду кантип баштырсам болот эки миң жыл баарыбыз үчүн оор жыл болды окшойт қандай бир деңгээлде чоголтуулар оорууларга дуушар болды анан адам баласы өнүш үчүн өсүш үчүн алдыга жылыш үчүн алдында ушундай кыйынчылыктар болот кыйынчылык болбосо адам баласы өспөйт кыйынчылык болбосо адам баласы ийгиликке жетпейт кыйынчылык болгон үчүн тоскоолдуктар болгон үчүн адам баласы ийгиликке жетет ошондуктан кыйынчылыктарды сиз туура кабыл алыңыз кыйынчылыктардын баары сиздин жакшылыгыңыз үчүн сизди тарбиялап атат сизди курчутуп атат сизди алдыга жылдырып атат ошондуктан эрктүү болуңуз күчтүү болуңуз тынбай аракетте болуңуз аракетке берекет деп коет кыргыз наристеге ысым коюу боюнча айтып ә, кетиңизчи жана кайсы ысымдар жакшы наристеге адам наристеге ә, атқ, ат деген атайын китептер бар жакшы адамдардың пайғамбарлардың сахабалардың ұлы адамдардың ақылды даанышман адамдардың атын қойсаңыз ар бир адамдын өзүнүн атында үлүш бар мухаммед деп қойсаңыз мен мухаммед пайғамбардай ұлы болушым керек мухаммед пайгамбардай адеп ақлақты болушум керек абу бәкір деп қойсаңыз абу бакирдей сылык болушум керек умар деп қойсаңыз умардай адилеттүү болушум керек дап адам баласы өзінің атынан өзү таасирленет ошондуктан жақсы ат қою керек саламатсызбы жакында атам өтүп кетти ошого акча берип куран түшүрдүк ошол болобу сообу атамдын арбагына тиеби кудай буюрса тиет кудай буюрса негизи сиз өзүңүз куран окуганыңыз дурус болот өзүңүз куран окуп ошонун бағыштағаныңыз багыштаганыңыз дурус болот эгерде күчүңүз жетпесе башка бирөөгө окутушуңуз керек ассалому алейкум сизге суроом мындайча менин жолдошум инвалид чоңдордон жардам сурасам арам болбойбу рахмат жок эгерде инвалид қолынан иш келбесе муктаж болсоңуз муктаж болған адам сұраса арам болмайды сурай берсеңіз бола береді ассалому алейкум бул суроого жооп ассалому алейкум жолдошумдун бар екенін біліп алып жаман болып жүрөм емне қылсам болады эстеп ойлай берем ойлобоңуз жаман нәрсені ойлобоңуз жаман нәрсені ойласаңыз байқы шайтан эки эсе үч эсе чоң кылып көрсөтөт андан да жаман қылып көрсетеді ушак айың деген жаман нерсе ошондуктан ал жаман нәрсені ойлобоңуз шақырыңыз егер де ойноштук жаман жол менен жүргөн никесиз кошулуп жүргөн болсо албетте бунан токтотууга аракет керек бұл жаман иш іш арам иш деп мага даарат алуу кыйын ооруйм кимден фатуа алса болот даарат алышуу даарат алсаңыз ден зиян тисе орысаңыз оорусаңыз ооруңуз күчөсө анда таяммум менен намаз окуй берсеңиз болот таяммум кылып намаз окуй берсеңиз болот алейкум карышкыр жеген малдын эти арамбы же адалбы карышкыр жегенде жегенде малды малдын жаны чыга элек болған болса сойып мұздап қалған болсаңыз ал адал анан жеп қойған, жарым жартылайын жеп қойған, буытып өлтіріп қойған болса ал арам болуп эсептелинет ассалому алейкум арпаның үшүрүн айтып коюңузчу Арпаның, будайдың, жерден шыққан картошка башка нерселердин баары үшүр деп коет ондон бир бөлүгүн бересиз ондон бир бөлүгүн бир тонна арпа алсаңыз жүз килограмм бересиз он тонна алсаңыз бир тоннасын бересиз саламатсызбы фарыз намаздарында сөзсүз зикир кылыш керекпи Зекер, бұл парыз эмес бирок зекер ошол ибадаттың каймагы майы ар бир намаздан кийин зекер кылуу бұл сүннет, болуп эсептелинет Сумая деген ат эмнени түшүндүрөт сумайя деген улуу улук ару, таза ушундай ма жакшы ат атты кое берсеңиз болот устаз мен намазымды таштабай оқығанға әрекет кылам бірок оқып жатқанда ойлорум шашырай береді. мага бир тууганыңызга туа қалып коюңузчу сұранады. әлбетте намаз оқығанда шайтан адам баласын алагды алақ қыстады а тарапқа оюн барат ошол нерседен ә, менен күрөшүү бул ә, намаз деп эсептелинет Жаратқан құдай таалам силерге ә, намазыңарды татына қай окуганга өз жардам берсін екі дүние құдай таалам силерди бактылуу кылсын ассалому алейкум атам менен апам урушуп жатса кимисине болушам эгерде кичине айтышып кетішкен болса башка нерсе болған болса екі жаштын ортосуна киришиштин баланың екі жаштын ортосуна кириштин кереги жок эгерде қол көтеріп залымдық кылып аткан болған болса анда бұл нәрсеге жол берилбеш керек анан апаң тарап же атаң тарап бол деген сөз жок ақиқат ким тарапта болсо ошол тарапта бол сиздей адамдар көп болсун чубак ажынын өтүп кеткени аябай өкүнүчтүү чубак ажыдан сурайын дегеним көп эле алла таалам ажыкебиздин өз рахматын алсын Аж ажыкебиз алтын кыргызстаныбызга берилген бир чоң белек эле ушундай экен тагдыр экен алып кетти жараткан таала таалам ажыкебиздин жаткан жерин бейиштин бир бакчаларын бир бакча кылган болсун күнөөлөр болсо кечирсин жакшылыктар болгон болсо көбөйсүн ажыкебиз биз менен бир чогуу иштешип калды керемет алтын адам эле мен ойлойм ажыкебиздин иши дагы деле уланып атат артында миңдеген миңдеген шакирттери бар кудай таалам ажыкебиздин дагы бир жолу жаткан жерин бейиш кылган болсун беш убак жазылган жай намаз чыгыптыр ошого намаз окуса болобу алдыга коюп коюп ошону карап үйрөнгөнгө чейин окуп турсаңыз боло берет ассалому алейкум устаз ислам дининде эркек адам күмүш шакек такса болобу сиздин колуңуздагы шакекти көрүп сурап жаттым эле ооба эркек адам күмүш шакек такса болот алтын шакек тагганга болбойт эркек адамга алтын тыюу салынган ал эми күмүшкө уруксат пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вссалам дагы күмүш такек тагынган сүннөт болуп эсептелинет менен бойдок алты жылдай жүрдім азыр екінші жолдошум менен беш жылдан бері жашап жүрөбүз суро мурдагы жолдошум өзү алып барган ажырашканга загс менен бирок прям талак деп айткан эмес өзү ажырашам деп документ аркылуу ажырашкан ошондо а сиздин талабыңыз демек түшкөн ошо загска кол койгондо мен ажырашууга макулмун деп кол койгондо эле негизи талак түштү деп эсептелинет саламатсызбы намазды башка күнү окубай жума күнү окугандар көп ошентсе болобу бул жумабектер деп коет намаз беш убак намаз бизге парз ар күн сайын намаз окуу бизге парз кылынган ошондуктан намаз жума күнү эле эмес ар күн сайын беш убакы намаз бизге парыз саламатсызбы мен тахажуд менен багымдат намазын бир жылдан бери окуп келем беш убакка өтөйүн деген ниетим бар бирок неберелерди багып окуй албай жатам кээде багымдатт окуй албай жатам болып болуп жатам бұл күні әлбетте күнөө беш уақыт намаз окуңуз неберелеримди қарап жатам мондай болуп атат жумушума жетишпей атам бар куру деп эсептелинет уақытыңыз бар Жаратқан алла таала сізге 24 сағат саат берді алты саныңызды аман қылды. анан кейін, жаратқан үшін күн сайын жарым саат убакыт бөлө ба андай емес келиңиз бүгүндөн баштап уақыт намазға өтіңіз өтүңүз антип өзіңізді өзіңіз алдабаңыз антип шайтандын алдоосуна макул болбоңуз шайтанга шайтанға сунбаңыз бүгүндөн баштап беш уақыт намазға өтіңіз ассаламу алейкум медресеге окусам дейм медресеге үшін үчүн эмне кылыш керек медресеге барып тапсырышың керек қайсы оқығың келген болса әрекет кылышың керек медресеге барып документіңді тапшырып оқы тақсыр сізден суранам мен намаз окуй албай жүрөм себеби табарыгым өтө бош болғандықтан сарам тамшылап ағып тұрады ушу менен намаз окусам болады беш вақтымызға нуаға келгенде даратыңыз жақылап, намазыңызды оқып берсеңіз болады. Аз зараңыз тамшылап басса алып тұрып, ошол мысалы үшін 5 уақыт 1 де кірді, саат 4:00-те 5:00-ге қарай. Ол 1 де дараталсаңыз, 5:00-ге дейін ошол намазыңызды оқып берсеңіз, мола береді, зараңыз тамшылап басса да. Намазыңыз бастаңыз. Ассаламу рингке чыкса болобу ә, мушташуу жүзгө ұру бұл шариятыбызда арам деп эсептелген амалдардын бири жүзгө ұру әлбетте болмайды ә, шариятыбыз короз уруштурууну айван менен кочкорлорду сүзүштүрүүнү ушулардын баарынан пайғамбарымыз тыйған айван бір біріне зұлым кылбасын деп ошондуктан булардын баары шариятыбызда тыйым салынған ассалому алейкум онлайн казинолорду ойносо болобу жоқ казино бай кумар ойноо кумардын барлық түрі шариятыбызда арам казино ойногон адам эч качан ийгиликке жетпейт эч қор байыбайт кор болот кор болот кор болот ассалому алейкум темір тиш салдырса болобу гусул қандай болады. Темір тиш салдырсаңыз боло берет гусул өте берет эч нерсе Бір туған тууган иним ата энеден он бир жашында жетим калган мен апакем апекем болғам, мен апекум болғам мен анын жөлөк пулунан тамак ашка иштетем күнөө емес рахмат Жоқ бола берет өзүң эгерде жетимди асырап алган адам ошол өзүнүн муктаждыгына жараша колдонсо бола берет ассалому алейкум түш көрүп жатып саға бир адам тарынып, же өкүнүп жатса эмнени білгізет, эмне қылыш керек алла ыраазы болсун негизи түш жооруганды жакшы билбейм ошондуктан мен суранып кетет түш көп эле түш жөнүндө сурай бербеңиздер түш жооруганды жакшы билбейм анан кийин бул сиздин түшүңүз эмнени түшүндүрөт билбейм ошол адамдын көңүлүн алганга аракет кылыңыз ассалому алейкум инстаграмдан акча тапса кандай болот адал болсо боло берет адал нерсе сатсаңыз боло берет соц тармактар деген бул ушул баякы реклама булагы ал жерге соода кылып бир нерсени реклама кылып акча тапсаңыз адал нашит укса болобу нашит укса боло берет Бір көп угуп аы құран оқудан алыс болып кеткен албетте дұрыс эмесач уксаңыз бола берет ассалому алейкум мен намаз баштай албай атам эмне қылсам болады рахмат олыңыз, күшті олыңыз, болыңыз намазды баштай албай атам десеңіз баштай албайсыз баштайм деңіз бүгін баштайсыз Ерті болыңыз күшті болсаңыз бүгін баштайсыз көп адам эрксиз күчсүз баштайм дейді баштай албайт кылам дейді кыла албайт эмнеге эрки жок күчсүз чөйрөңүздү өзгөртүңүз намазыңызды бүгүндөн баштаңыз күчтүү болуңуз сиз күчтүүсүз балбансыз баатырсыз сиз кудай таала иман жүрөгүңүзгө иман берген адамсыз ошондуктан эртеңкиге бүгүнкү ишти эртеңкиге калтырбаңыз ассалому алейкум менин келинчегим пандемия менен ооруп калды күчү барларды тілі бойындалар бар он күн болып калыптыр врачтар мал болып қалат алдыр деп жатат күнөөнү же күнөө эмеспи бул жерде маселе каралат ошол мусулман додурлар менен кеңешип көрүш керек ошол аялдын өзүнүн ден соолугуна жүз пайыз зыян береби же бербейби балага ичиндеги балага жүз пайыз зыян береби бербейби эгерде бала зыян берет жүз пайыз адамдың ә, өмүрүнө қорқыныш келет деген бір қорқынышта болған болса, анда кейбір алымдарыбыз рұқсат берген. берген ассалому алейкум россиядан кашык россиядан кашык келген эле Қашықта крестик бар екен, ошоны иштетсе болобу же болбойбу андай нерседен алыс болгон абзел анан кээ бирде мындай баардык нерседен эле мына мен отырған ушул костюмдун же кийимдин үстүнөн деле учиймектери хиреске окшото берген кээ бир адамдар бар анан жүргөн жердин барының жайнамазды деле ойма чийменеин баарын окшото берген эгер ушундай түшүнүк болгон болсо алыс болуш керек анан чындапэле ушундай хрес болгон болсо андайдан иштеүүд алыс болуш керек ассаламу алейкум мен өзүм беш бак намаз окуйм түшүмдө дайыма салават айта беремин эмне болот рахмат салават айтуу кандай жакшы нерсе түшүңдө намаз окуу түшүңдө салават окуу түшүңдө жакшы иш кылуу кандай бир рахат пайгамбарга көп салават айт пайгамбарга салават айтқан болсаң проблемаларың шешіледі пайгамбарга көп салаат айтқан болсаң кудайы құдай сага он жол салават айтады саллаллаху алейку вассаллам пайгамбарга кана келіңіздер біз салават айтып коюңуздарчы саллаллаху алейхи вассаллам пайгамбарга кимб салаат айтса құдай таалаага он жол салават айтады пайғамбар айтады кімде кім бір нәрсесін ұмытқан болса эстегиси келсе салават айтсын дейт салават айтсаңыз көп мәселеңіз шешіледі жүрегіңізге тыныштық орнайды пайғамбар сізге салабат айтады саллаллаху алейхи вассалам саламатсызбы балдарга ой мамиле кылса болобу албетте бұл дұрыс емес шариятыбызда балаға мейірім төк ырайымыңды төк деп бір адам келіп пайғамбардың жаш баланы өбөп атканын көрүп я сенин даы балаң дебейсүңби менин он балам бар бірін де өппеймін деді эле пайгамбар сенин жүрөгүңдөн кудай таалам мээримди ырайымды алып қойса мен не кылайын деді мейірім төксөң құдай таала саған мейірім төгеді мейірімді болуш керек балаға тәрбиені мээрим төгүп бериш керек жақсы сөз менен бериш керек жаш бала эч нерсе түшүнбөйт төрт жашар беш ж алты жашар бала балким сіздің ұрғаныңызды бақырғаныңызды орой мамилеңизди түшүнбөйт балким сиз мээрим төгүп сылық сөз менен түшүндүргөнүңүздү түшүнөт ошондуктан жаш балдарга орой мамиле кылуу бул туура эмес саламатсызбы менің келінім бір жаққа барса менден сурабайт эки айдан бері мени менен Өзі көк бет эмне мені мени ар кімге жамандай. деп жатады бүгін Ө, сурабай чоң сумканы көтөрүп кетті кетти ә, аялыңызды ұшыл деңгейге жеткірген мен ойлойм сиз деп ойлойм аялды эркек Сізге турмушка шыққанда балким жаш еле ошол нерсеге жол берген биз эркектер биз күнөөлүбүз аялдарга жакшы сөз менен татынакай сөз менен тарбиялап койсоңуз болот алдап койсоңуз болот аялдар өз өздөрү айтып атат менди сүйдүм күйдүм деп койсоңуздар биз алданабыз деп атат болбогон бир шоколадка биз алданабыз деп айтышып атат бир гүлгө алданабыз деп айтышып атат ошондуктан ә, жакшы мамиле кылыңыз ә, түшүндүрүңүз жакшы адамдар менен дос кылыңыз жакшы адамдар чөйрөсүн өзгөртүңүз құдай таалам сіздерге үй бақыт берсін үйленгеннен кейін кийин күн чилделүү болады дешет ошол шариятта қандай андай түшүнүк жоқ чилде кырк күннен кейін деген түшүнүк жоқ шариятыбызда ал мындай түшүнүк жоқ үйленгеннен кейін дароо шығып қал, ата энеңдин кызматын кыл кырк күн жат анан элүү күн жат деген түшүнүк жоқ ассалому алейкум менің атам муунуп қаза болған қандай жардам дуа қылсам болады ем құдай тағаладан кешірім сұраңыз кім билет қандай адам қандай абалда болды екен құдай таалам күнәсін кешірсін ассаламу алейкум менин аялы бар аялы бар төрт баласы бар жеңем жақсы бирок байкем басқа бирөө менен сүйлөшүп жүрөт экен молдого окутуп жеңеме ысытып пе күнә емес пе эң жақсы ысыту бұл жеңеңдин ошол байкеңе жақсы мамилеси үйіне келгенде ысык ысык чай бергені ошол эң чоң баякы ысық ысытып қоюының эң чоң жолы үйге келгенде ысық ысық тамақ бергені ушул эң чоң ысыту. үйге келгенде жылу қалың төшөгүн салып беру ушул эң чоң ысыту анан кейін ысты деген моу түшүнүк туура эмес жакшы мамиле кылсын жакшы сөз сүйлөсүн ошол эң чоң жакшы ысыту деп эсептейм менин күйөөм россияда мен кыргызстандамын көрүшпөгөнүбүзгө бир жылдан ашты келсе нике окутабыз б береміз е талак берілген болса он жыл басқа жақта жашса дагы нике окутуш шарты ә, шарт емес. анан кейін еркектерге кайрылып айтып кетет элем арды таштап 1 жыл эки жыл сыртқа таштап кетпегіле аял киши көпкө чыдабайт ал ысык жан деп коет кыргыздарда аял эркек дагы аял дагы бири бирине муктаж бири биринин мээримине муктаж бири биринин сүйүүсүнө муктаж айланып кетейиндер ә аялыңды антип таштап билем тура сен жыргаганыңдан таштап кеткен жоксуң бирок ал нерсеге жол бербегенге аракет кыл жылдап жылдап таштап кетпе үй бүлөңдү таштап койбо балдарыңды тирүү жетим таштаба аялдарыбыздын кыздарыбыздын балдарыбыздын бузулганына чоң себеп болуп атат сенин ушинтип таштап кеткениң аялыңды таштап кеткениң бул чоң бузукулукка түрткү болуп жатат урматтуу бир тууганым андай кылба Жоқ дегенде пайғамбардан ибн умар умар сұрағанда алты ай деген кебір бир 4 ай деген жоқ дегенде төрт айда бір келіп, жоқ дегенде алты айда бір келіп, үй бүлөң болып тұр тур же бұл жақта іште ақылыңды бұл жақта жакта иштет үй таштап алса кете Или жоқ, жоқ чара жоқ болсо анда башқа кеп анан болор болбос тыйын үчүн Омен миң жыйырма миң үчүн башка жактарда айдып үй бүлөңдү монтип таштап сағынтып балдарыңды монтип сағынтып таштап коюу албетте жақсы нәрсе емес эгерде мүмкүнчүлүк болса андай кылбагын мүмкүнчүлүк болса өзүң менен алып кет же өзүң балдарыңдын бет маңдайына кел ушул жерде ақылыңды іште дыйканчылыкты кыл мал уақ балдарыңды теүү жетим мен душқа мен душқа түскенде өтіп кеткен адамдар есіме келе береді қандай кылуум керек эч эч качан жаман нерсени ойлой көрбө душқа түскен адам сен демек өзүңдү өзүң ушинтип оорутуп жатасың мен душқа түскен ушул нәрсе ойыма келет деп барасың оюңа келе береді өзіңді өзүң дарыла жаман нәрсені ойлобо жақсылықты ғана ойла жақсы нәрселерді ғана ойла жаман нәрседен алыс бол жаман ойдан алыс бол мен жаман ойларды алып келу ушул адам баласы өзін өзі оорутат өзін өзі оорууга дуушар мындай нерседен алыс бол суроо эгерде мүмкін болса алмаштырып егер суроону эгер суроо болсо башка суроону алмаштырып коюңуздар сураныч саламатсызбы биз акча тыйындан кыйналып жатабыз карыздан кантип кутулсак болот кутулууга аракет кылып жатабыз бирок болбой жатат аракет кылыңыздар мээнет кылыңыздар ә акылыңызды иштетиңиз ерте ә, менен бурика фимат айтат мүммөтүмө эртең мененки убакытта береке берилген дейт ерте менен тұрып дыйканчылык кылыңыз ерте менен тұрып сауда ерте менен тұрып ой пикир кылыңыз жаратқанға дуа кылыңыз жаратқан кудай таалам сіздерге жеңілдік берген болсын андан кийинки суроо болса, кийинки суроолорго өтө бергенибиз нурус ассаламу алейкум а рахматуллахи а баракатух шам намазынан кийин үч рекетине үч рекетине кошулсам кийин ұлаймын? улаймын үчүнчү рекетине кошулсам үчүнчү рекетине кошулсаңыз экинчи рекетте олтурасыз ташахудду окуп жарымына чейин кайра турасыз үчүнчү рекетте дагы оқып, салам бересіз, оқи бересіз ассалому алейкум қандайсыз ұстаз аялына талак берип алган болсо ичип алған болсо жизни менен айтқан болсо кечирлеп аллахым өзі сақтасын Талақ мәселесі телевизор радиодон суралбайт урматтуу талақ талак маселесин муфтиятка дин башкармалыкка келип сураганыңыздар абзел мен окуучумун сабақтарға байланыштуу намаздарға жетишпей қалам, Ө... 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 қандай қылышым керек болбогон болбоған шылтоо намазға уақытыңыз бар бүгін онлайн оқып жатасыз намазыңызга уақытыңыз бар, бар обедке чығасыз, обедтен кейін, переменге чығасыз, намаз оқығанға мүмкіншілік бар намаз оқимын еле деп адам баласында шын жүректен ерік болса, оқығанға мүмкіншілік бар ар бір жерде мүмкіншілік бар жолдашым үйге пиво алып келіп, келіп балдардың көзүнчө чай ичкен столға қойып алып ичет бұл қандай балаға таасир етеді әлбетте бұлардың бары балаға зиян береді атаның ең чоң тарбиясы бұл атанын өзүнүн қылған иши сүйлөгөн сөзі кыймыл әрекеті ата келіп алып арак ичип отурганы ата келіп тамеки чегип отқаны демек балаға чоң тескери үлгі ал чоң зыян тарбия береді ошондуктан мындай кылуудан алыс болуш керек арақ ішуден өзі арақ бұл бузукулуктун башаты бузукулуктун энеси пиво бузукулуктун энеси деп айтылнат ошондуктан бул нерседен сактаныш керек саламатсызбы Аялдардың жыныс жағынан жел шықса, дарат даарат даарат бузулабы эгерде ә, ә, баяғы жел чыга турган ә, тараптан ә, жел чыккан болсо бузулат анан кийин ә, жыныс мүшесінен жел шыққан болса даараты бузулбайт устаз бойынан алдырса ә, асындай болып калат беш ә, жұмалық егіз қыздарым бар жетайлық, айлық емне қылсам болады устаз бойынан алдырса ә, алдырса болып калат беш беш жумалык егіз, мен түшүнбөдүм беш жумалык демек бойында бар окшойт анан алып калса ушундай оорулуу болуп дегенді дегендей түшүнүп бұл бул жүз же жүз пайыз эмеспи бул маселени менен кеңешиңиз додурлар бул маселеге мындай жүз пайыз мындай олуттуу өмүрүнө аялыңыздын өмүрүнө ичиндеги баланын өмүрүнө бир коркунуч бар десе бул башка сөз анан жөн эле мындай болған жақсырақ тигиндей болған жақсырақ деп сыртынан көрүп айтканда оуланын сөзі есепке алынбайды устаз біз биз менен ғой неге қапырлардай азыр адамдардың бири бірін аябайт Мен ата бөз өз жаныбызды қиюға мәжбүр кылып жатат жардам бере ба Бұндай нерсеге мен ойлаймын барбаш керек ал нерсе деген бұл туура емес түшүнүк Ә, кээде ә, ата энең сени жакшы көрүп бир нерсени айтышы мүмкүн сен жаштык кылып түшүнбөшүң мүмкүн андай ә, адам өзүнүн жанын кыюу деген бул чоң азап чоң тозокко өзүңдү өзүң түртүү деген сөз андай нерсеге барбагыла түшүн ата энеңе эгерде ата энең туура эмес болсо ата энеңе түшүндүр кээде ата жакшы болсун деп биздин аталарыбыз апаларыбыз жакшы болсун деп кээде чектен ә, ашып кетиши мүмкүн кейде анча мынча каада салттарыбыз бар туура эмес болушу мүмкүн ошондуктан ә, баягы туура эмес нерсени туура эмес нерсе менен жооп берүү туура алар ақылсыз болсо сен акылдуу бол алар туура эмес иш кылган болсо сен туура иш кылгын илгери бир падыша болгон экен падыша ушул астында отурган шакирттеринн бир күн келип эле шакирттеринин бирөөсүн чакырып башына катуу чапкан экен анан бир нече ай өткөндөн кийин ошол башынан таяк жеген бала кайра падыша болуп калган экен ошондо устатын чакырган экен устат сиз мени паланча ай мурун менин башыма адилетсиз заалымдык кылып башыма урдуңуз эмнеге мындай урдуңуз мен бүгүн сизден өч алууну каалайм деген экен ошондо устаты жылмайып күлгөн экен о балам деген экен сенин келечекте падыша болушуңду мен билген элем заалымдык туура эмес иш кандай зыян экенин билдириш үчүн сени мен ушундай таяк менен урган элем сен дагы ушинтип башка адамдарга заалымдык кылсаң ушундай катуу жаман болдуонун билдирүү үчүн ургамын дегенде падыша көздөрүнөн мөлт мөлт жаш агызып ыйлап устатынын чекесинен өпкөн экен Ошосың сыңарындай биз мугалимдерибизди биз ата энелерибизди көрүп биз алардан сабак алышыбыз керек аларда болгон кемчиликти биз кайталабашыбыз керек демек ата энең сені мажбурлап уруп залымдық қылып тарбиялап жатабы демек сен балдарыңа залымдық қылбаған сен келечекте балдарыңа андай мамиле қылбаған сен келечекте неберелеріңе андай мамиле қылбаған адам мусулман бири бирибиздин күзгүбүз жаман жағынан көріп тағы жақсы жағын көріп тағы бири бирибизден сабақ алышыбыз керек олардың жаман көрдің көрдүңбү демек саған сабақ болсын келечекте андай мамиле қылбаған аларга андай туура эмес жол менен жооп деп айтмакчымын ассалому алейкум сиз алдыда арақ ішкен адамдарды бишкек шаарында шайлообек деген адамға барууду айттыңыз кантип тапсак болот менде бір номери бар бекен менин эсимде жок ошол арак ичкен адамдарды дарылай турган деп шайлообек фамилиясы да эсимден чыгып турат жазсаңыздар балким интернеттен тапсаңыздар болсо керек ассалому алейкум каза намаздарды кандай кайсыл убакта окусак болот толук түшүндүрүп берип коюңузчу аллахым ыраазы қаза намазды уақтан убактан башка убакыттын барын оқып берсеңіз болот күн шығып жатқанда чақ түшті күн батып жатқан учурда намаз окусаңыз болбойт башка убактарда қазасын окуй бересиз ассалому алейкум мен аял кишиминз намаз тургузам хронический циститим бар кыш киргенден баштап таяммун менен тарата алсам болобу устаз аллахым бізден разы болсын рахмат эгерде оору тарата алган болсаңыз ошол ден соолугуңузга зыян келтие болса болсо ооруңузду тұрған болған болса. болсо же ооруңуздун айыгуусун кечеңдете тұрған болса анда таямун менен окуганга шариятыбыз уруксат берет саламатсызбы исламда эркектин өзінің балдарының алдындағы міндетін айтып қоясыз ба аллах разы болсын. Еркек адам балдарын алындағы милдетті жақшы ат қою баланы жақшы тарбиялоо Бұл ата эненин Балаға жақшы жакшы илим билим беру, арам адалды үйрету жаман нәрседен тыю жакшылыкка шақыру бұл ата эненин милдети болып эсептелинет ассалому алейкум қандайсыз нуриза деген ысым иза билдирет нуриза нуриза деп жақшы ат анан улуунун нуру деген жакшылыктын нуру деген маанилерди туюндаран атыңызды кое берсеңиз болот бирөөгө аракты кыйнап ичирсе кимиси күнөөгө кабыл болот албетте мажбурлап кылдырган адам мажбурлап ичирген адам күнөөкөр болуп эсептелинет анан кийин баягы ичип аткан адам дагы өзүндө кандайдыр бир деңгээлде кызыгуу болсо анда ал адам дагы күнөөкөр болуп эсептелинет саламатсызбы насыя алган күнөөбү қарыз алу күні емес анан кейін пайызға ақша алу алгандан кейін бир сом болса да пайыз кылып қосып беру бұл арам болып эсептелинет а ақша қарызға алу арам болып эсептелинбейт ассалому алейкум жакшы рукуя окуган адамдар барбы маалымат бериңизчи аябай көп мен билгенден бишкектин азыр молдолордун жарымынан көбү эле ушинтип дем салат мечиттерге барсаңыз жакшы рукуя салган аалымдарыбыз толтура кыргызстан ислам университетинде хашим деген бір устазыбыз бар аға келип дем салдырсаңыз болот шамсидин қары деген бар хашим ұстаз ша, шамсидин қары деген ислам университетине сабак берген мугалимдер оларға келип дем салдырсаңыз болот ассаламу алейкум куптан намазында кунут дубасы ә, айтылат ғой кунут дубасын білбесек орнына бір қысқа дуа айтылшы еле ә, кайсы билсеңиз айтып коюңузчу құнут дубасы негізі бір күн екі күнде жаттап кое турган дуба аны жаттағаныңыз керек болады анан ушу бир эки үч күн аны жаттаганга чейин ыхлас сүрөсүн кулал сүрөсүн окуп турсаңыз деле боло берет ассалому алейкум бойдон алты жумага чейин алдырса күнөө болбойт дейт ошол чынбы бойдон алдыргандын жообу кандай болот бойдон алдыруу чоң күнөөлөрдүн бири адам өлтүрүү менен бирдей чоң күнөө болуп эсептелинет бойдон алдыруунун бир айлык болобу эки айлык болобу баардыгы күнөө болуп эсептелинет төрт айдан кийин ага адам баласына дем жаңы киргизилет анда анын күнөөсү андан да чоңураак болот кээ бир аалымдарыбыз ушул бир айлык бир айдын ичинде башкача айтканда үч төрт жума боло элек болгон болсо алдырса боло берет деп айтат бирок аны дагы көпчүлүк алымдар жакшы эмес деп айтышкан саламатсызбы менин күйөөм сураган күнүн күйөөм сураган күнүн талагыңды берем деген ажырашам деген сөздү көп айтат талак түшпөйбү мондай сөздөр менен талак түшпөйт ажырашам берем деген сөздөр менен түшпейді, бердім, бердим өткөн чак менен айткан болсо талак алейкум мен мектепті мектепті қыздарға қандай кандай медресени сунуштайт аласыз кыргызстан ислам Университеті бар бізде кыргызстан ислам Университетінде ошол мектепті бүткөндөн кейін аттестат менен ортни жакшы тапшырган келіп оқысаңыз болады болот эгере өтпей қалсаңыз шариат кафедрасы аға ага келип тапшырсаңыз болот баары ислам университетіне сізге шақырып кетет элем ассалому алейкум шайлоого ақша таштап кетишти кереги жок десек дагы ошол акчаны эмне кылсак болот шайлоодо акча алган дагы акча берген дагы арам болуп эсептелинет арам болып эсептелинет ассалому алейкум устаз 4 рекет парз намазда үчүнчү рекетте адашып зам сүрө алса эмне болот эч нерсе болбойт эч нерсе болбойт үчүнчү төртүнчү ракатка зам сүрө кошулуп окуп алган болсоңуз эч нерсе болбойт саламатсызбы менин суроом күйөөм беш убак намаз окуйт бирок бүгүн бир кыз менен жазышканын көрүп калдым кандай кеңеш бересиз эми бирөө менен жазышып койсо эле бул жаман иш деген сөз эмес кээде бирөөлөр насаат сурашы мүмкүн карындашы болушу мүмкүн тууганы болушу мүмкүн жакыны болушу мүмкүн анан бирөө менен кичине кат жазышып койсо же жакшылыкка чакырып койсо башка десе эле дароо жаман ойду ойлобо деп айтып кетет элем анан кээде адам баласы адашуучу азгырык деп коет азгырылып кетиши мүмкүн эгер азгырылып жаман ишке барыа болса болсо ага даават кылыңыз жакшылыкка чакырыңыз Ассаламу алейкум чачым краскалаган дарат өтпейді, екен эмне кылсам эмне кылам эгерде красканын бір, бір қанша түрі бар эгерде краска ушул сууну өткізбей тұрған түрі болған болса болбойт анда тазалап ол бол нерсени ә, таза кетіріш керек анан сууну өткөзө турган болгон болса анда дарат жарай береді. саламатсызбы мир айым деген ысым жақсы элеби мир айым ә... Ә жакшы эле аттай көрүнөт маанисин жакшы түшүнбөйм бирок деген жакшы эле аттай көрүнөт нашат деген эмне нашат эмес нашит со керек нашит деген баягы ә, биздеги төкмө ырларга окшогон кошокко окшогон ә, бир жакшылыкка чакырган ушундай ырларды нашит деп коет ассалому алейкум музыкалык аппаратсыз өзүнчө кооз үн өзім менен ырдаса болобу албетте ә, эгерде арамга үндөбөгөн жамандыққа үндөбөгөн ата эне туурасында ушундай нерсе болгон болсо ырдасаңыз боло берет арак куйдурган таасирдин дайнын айтып коесуңарбы арак арак кайдурган туура эмес түшүнү жазып алган окшойсуз аракты таштабгонга жардам берген десеңиз балким ушул шайлообек деген бир бир догдур бар эле дем да салат анан ушинтип арак ичкендерди дарылайт анан дааватка чыгарат ушундай бир бир өзүнүн центр бар ошого келип кайрылсаңыздар болот ассалому алейкум орозону рамазан айынан тышкары кайсы убакта кармаса болот орозону дайыма кармап жүрсө күнөө болобу орозону башка убакта рамазан убактан башка убакта кармай берсеңиз болот биринчи күнү төртүнчү күнү кылып кармай берсеңиз жакшы болот бир күн туруп бир күн кармасаңыз дагы жакшыраак болот ассаламу алейкум орозо айында аял кишинин этек кири келсе орозо кармабаса ал карыз болобу же болбойбу карыз болуп калат орозо бүткөндөн кийин ошонун ордуна кармап берип коет орозо бүткөндөн кийин казасын кармап берет ассалому алейкум кашын краскаласа болобу даарат өтөбү дурус эмес баягы кашыны кирпигини баягы аша чаап монтип краскалаган дурус эмес эгерде суу өткөзө турган болсо үйүңүздө күйөөңүз үчүн жасанып тарансаңыз боло берет саламатсызбы күйөөм экөөбүз кеткені бізге алты ай талақ талак түшөбү таарынышып жөн эле таарынышып анан кийин сүйлөшпөй жүрсө талак түшпөйт жарашыңыз жакшы сөз сүйлөңүз жакшы кээде бир сөз адамды жашоосун өзгөртөт сүйдүм күйдүм сагындым алтыным чырагым деп балким смс жазып койсоңуз эртеге жашооңуз күйөөңүз келип кайра кечирим сурап балким алып кетет кичикпей эле болуңуздар эч качан үй бүлөлүк маселерде тирешпеш керек текеберленбешиң керек бас болуш керек кечирим сураш керек кичипейил болуш керек саламатсызбы жума күнү кылынган ибадаттарыңыз кабыл болсун ассалому алейкум амин ассалому алейкум кандайсыз жакшысызбы устаз аялдар кошулганда узун чачтуулар чачын өрүп алса болот экен экиге өрүш керекпи же бирге деле боло береби андан кийин чачтын канча жерине мас тартуу керек мас тартуунун кереги жок аял киши ошол мамилеге кылганда чачыны өрүп койсо болот өргөндөн кийин ушу чачтын түбүнө суу жетиш керек терилер чачтын түбүндөгү терилерге суу жетсе болду чачка мас тартуу деген түшүнүк жок саламатсызбы жолдошум катуу тарынтты ичим өтө муздап калды эч кечире албай жатам эмне кылсам болот жашоодо ушундай оош кыйын сөздөр болот болор болбос нерсеге тарынбаш керек тарынбаңыз тарынсаңыз өзүңүзгө зыян тарынбаңыз ешқашан качан болыңыз болуңуз ал ал сөздү жақсы сөз айтыңыз балким эртеге аттең кыласыз Тарынсаңыз маселе күчөйт мәселе чоңоет ертеге қайра аттиң қылып қалшыңыз толық ыктымал ошондуктан эч качан текеберленбеңиз ичим суулу дебеңиз жашоодо анча мынча сөз айтылат анча мынча уруш жаңжал боло турган нерсе анан болор болбос нерсеб үчүн үй бүлөнү балдарды таштап кетүү мүмкүн эмес кичишпейлүү болуңуз кечирим сураңыз жылмайыңыз жакшы мамиле кылыңыз менин келиним бир жака барса менден сурабайт эки айдан бери мени менен сүйлөшпөйт өзү көк бет эмне кылсам бул суроого жооп бердик окшойт жакшы мамиле кылыңыз сүйлөңүз деп татынакай смс жазып койсоңуз балким ошол көтөрүп кеткен чоң сумкасын эки чоң кылып кайра көтөрүп келет егерде жақсырақ мамиле қылып қойсаңыз жақсырақ сөз сүйлөп койсоңуз жакшыраак көңүл бөлүп койсоңуз аялга эмне керек аялга көңіл бөлу керек аялга эмне керек аялга жақсы сөз керек аялга эмне керек аялга сүйүү керек біраз еркелетіп біраз бир тату таттуу сөз сүйлөп біраз біраз еркелетіп біраз белек беріп қойсаңыз аялыңыз ә, сізді эки есе үч есе чоң урматтап алады. салам алейкум ә, чыран деген атты эмне мааниси бар чыран деген аттын мен түшүнбөйт экенмин андай ат бар экенин дагы билбейт экенмин кечиресиз саламатсызбы біз көптен бері сұрай албайбыз даниэль деген ысым орусчабы даниэль деген пайғамбар болған деп дагы айтылынат даниэл деген жақсы эле ат койсоңуздар боло Саламассызбы саламатсызбы биз бері сұрай албайбыз даниэль деген суроого жауап бердик окшойт андан кейінгі суроо егер мүмкүнчүлүк болса, кейінгі суроону берсеңіздер. Егер мүмкүнчүлүк болсо кейінгі суроону бериңиздер дагы бір суроо менің күйөөм күйөөм туугандарым менен катташтырбайт анан бір күнү бир бергенді бергенди бирөөгө бир нерсе бергенди жаман көрөт кээ кейбір адамдар ушундай байқы сипаттары бар дааат атқылыңыз, ақырын, ақырын деп түшіндіріңіз туғандарыңызға аллар сізге мұқтаж екенін, сіз аларга мұқтаж екенін, туған екеніңізді түшүнүңүз а күйеуіңіз жаман көрсө бирөөгө бербегениңиз абзел кээ адамдар мындай сараң адам болот да Сіз берем деп берешендик кылам деп жаман көрүнүп алышыңыз толук ыктымал ақырын айтып мээрим төгүп көріңіз. көрүңүз қылай кыла бериңиз саламатсызбы менің түшүмө шайтан кірді деп айта алмаймын бірақ кыпкызыл жылтырап туруп жок болуп кетти эле анан анын орнына үч бала жатып калыптыр түшүң түлкүнүн богу сол жагыңа үч жол түкөрүп кой дагы алдын қарап ишиңди қыл ар кандай айта берген болбойт жаман түш көрсең ар кимге айта жаман түштө айтылынбайт жақсы түш көрсең жақын адамдарыңа айт дейт жакшысы жакын адамдарга дагы абзел онлайн окууга телефон керек кредитке алсақ болобу болмайды кредитке телефон аласызбы акча аласызбы баары арам болот гусулу жок уктаса боло береби гусулу жок уктаган дурус эмес эгер аябай чарчап калсаңыз негизи күнөөкөр эмессиз бирок гусулу жок көп жаткан дурус эмес андан кийинки суроого келсек менин байкем сегиз жылдан бери балалуу болбой жатат дуба кылып коюңузчу с рахмат алла таалам балалуу боло албай бала берсин кыздуу болоалбай аткандарга кыз берсин оорууларга құдай таалам шифа берсін жаратқан элибизге жерибизге тыныштық берсін мен сүрөлөрдү жаттайм кайра унутуп калам эмне кылуу керек намазда оку намазда ушул сүрелеріңді қайра қайра оку беш убак намазда қайра қайра сүрөлөрдү окусаң унутпайсың анан ұмытпай жүре намаз оқып сүрелерді жаттай, оқып окубасаң анан баардык нерсени унутасың бир талақ үч талақ деген болобу же бир талақ менен эле жооп жоку жокб бир талак үч талак деген нерселер бар бир талак менен деле ажырашып кетсе боло берет талак маселеси телевизордон суралган дурус эмес ошондуктан муну ошол өзүңүзгө жакын аалым билимдүү илимдүү адамдардан сураганыңыз жакшы болот ассаламу алейкум оронгону ата энеси каршы болсо эмне кылып оронуңуз ата энеңиз намаз окуабыз десе намазыңызды окуй бериңиз оронбо десе оронуңуз күнөөгө арак ичдесе арак ичпеңиз күнөөгө буюрса күнөө ишти кылбаңыз жакшы иштен тыйса жакшы иштен тыйылып калбаңыз жараткандын айтканын кылыңыз ата энеңиз эртеге сизге рахмат айтат кээ бир ата энелер бар ушул эми өзү атеист болду өзү арак ичет өзү бузуккулук кылат анан жок дегенде ушу балдары намаз окуйн десе балдары намаз окутпайт жоқ дегенде ойынса ороноюн қызын кызын өзің өзүң жүрдің өзің өзүң қылып жүрдің қылық қылбаған қылықты қылдың анан жоқ дегенде қызың орын ойын десе қызың намаз оқиын десе буга мүмкүнчүлүк бербейсин урматтуу ата энелер урматтуу туугандар кудайдан коркуңуздар демекчимин қыздар алла таалам силерге ыйман берсин күч кубат берсин жолугуңузду салыңыз оронуңуз ассалому алейкум устаз зубайра деген аттын мағынасын айтып бериңизчи екінші сұрағым лаззахаткан деген аттың маанисин айтып бериңизчи сураныч сиздерден чоң рахмат зубайр деген чоң сахабаның атын білем екінші аттың маанисин да түшүнбөйт экенмин мындай ат бар экенин да билбейт экенмин алейкум усман деген атты түшүндүрүп қандай болот усман деген жақсы ат халифалардың бирөөсүнүн аты усман анан кийин ушул аттардын даг өкүнүчтүүсү ушул кээ аттардын дагы көп маанисин биле бербейм түш жот урматтуу телекөрүүчүлөр менен түш жоруганды аттардын маанисини анан талак жөнүндө ушул үч маселе жөнүндө менен сурабай эле коюшуңуздарды сиздерден суранып кетет элем ассалому алейкум гусулдун шарттарын айтып бериңизчи рахмат аллах ыраазы болсун гусул бул ошол адам баласы бүт денесине суу тийгизиш керек болот оозу мурдун чайкаш керек болот ошону гусул деп айтып коет жыныстык мамиледен кийин түшүркөп койгондон кийин жуунууну гусул деп айтылнат балагатка катуууу балага катуу урушса эмне болот эми кээде балага эркелетип айтылат кээде мээрим төгүлүп айтылат анан катуу урушуу дегенде эмне маанини айтып атасыз залымдык кылып тепкилеп уруп көгөртүп урганыңыз албетте бул дуруш эмес анан кээде тарбияга чакырып коеюн деп чымчылап койгонуңуз бұл маселе де жоқ кээде катуураак урушуп коюш тұрған нәрсе жаман іш қылып қойған болса тамеки чегип қойған болса катуураак айтып катуураак сөз сүйлөп коюшуңуз бұл мәселе жоқ анан балага катуус тиет десе эле аны токмоктоп дұрыс емес эмес урматтуу бізге берілген берилген убакыт соңына жетіп жетип баратат біз бүгін аманат туурасында сөз қылдық аманатты экиге бөлдік алла таала менен пенденин ортосундагы аманат пенде менен пенденин ортосундагы аманат бізде ушул чоң бир аманат турат алдыбызда аманатка кыянаттык кылбайлык добушубузду сатпайлы алла тааланын менен пенденин ортосунда аманатка кыянаттык кылбайлы алар ушул ыйманыбыз ибадатыбыз намазыбыз орозобуз зеекетибиз жакшы мамилебиз бул кудай таала менен болгон аманатыбыз кимдин аманаты жок болсо анын ыйманы жок деди ыйманы жоктун дини жок кудай таалам баарыбызга берген болсун Құдай таалам елімізге жерімізге тыныштық берген болгон болсын, ушул шайлоо эсен аман тынч өтіп кеткен болсын елімізге жерибизди басқарушыларға имандулар татыктуулар келген болсын, кейінгі жұма көрүшкөнчө саламатта калыңыздар ассаляму алейкум ва рахматуллахи